Биз жер жүзүндөгү зөөкүр падыша Номуруттун кантип өлгөнү тууралуу сүйлөшүп жатканбыз. Сиз бизге анын кантип өлгөнүн жана бир эле чиркей кантип анын өлүмүнө себеп болгонун айтып берүүнү убада берген элеңиз. Ооба ата, бизге бул кызык жөнүндө айтып бериңизчи. Номурут ага туура жолду көргөзүүгө келген Аллахтын периштелеринен согушууну талап кылды. Ошентип акыйкат аскери менен жалгандын аскери согуш талаасында беттешти. Номурут өзүнүн аскерин жана желдеттерин күн чыгып жаткан убакытка топтоду. Анан Аллах аларга чиркейлердин тобун жиберди. Алардын көптүгүнөн күн көрүнбөй калды. Аларга каршы жиберилген чиркейлер алардын канын ичип, этин жеп, аларды чөлдө сөөк бойдон калтырып койду. Ал чиркейлердин бирөөсү Номуруттун мурдуна кирип кетти. Анын мээсинде 400 жыл жашады. Ал ушунча убакыт бою башы ооруган сайын ачууланып, өзүнүн башын өзү урчу. Аллах аны ушинтип азаптап койду. Ал ооруга чыдабай кыйкырып, мен уктай албай жатам, эми кантип жашайм? Буга дары барбы? Же мындан өлүп эле кутуламбы? Дары жокпу? Ааламдардын падышасы Номурутка дары жокпу? Мени эч ким дарылай албайбы? Же ушинтип шерменде болуп өлөмбү деп дуалды сүзүп жатты. Номурут өмүрүнүн аягына чейин ооруга чыдабай калганда ар дайым бирөөгө башына балка менен урдуруп, оорудан жеңилдечү. Бир күнү башына урдуруп жатып, жериге жыгылды. Ошентип ал бир чиркейдин колунан каза тапты. Аллах Таала аруу. Аллахтын аскерин анын өзүнөн башка эч ким билбейт. Силерге эмне болгон? Кантип адамдардын Аллахка капыр болгонун жакшы көрбөйсүңөр? Силер жалкоо болуп калыпсыңар. Биз бүт ааламды бузушубуз керек. Элдер буттарга, дарактарга, отко, жылдыздарга, же болбосо күнгө же айга сыйынышы керек. Бирок эч качан Аллахка сыйынбашы керек.
бизге Нумруттун кантип кор болуп өлгөнүн айтып бердиңиз. Эми бизге Луттун коому жөнүндө алар пайгамбар Лутту эмне кылышканын айтып бересизби? عن قوم لوط وماذا فعلوا مع نبيهم Лут Садум коому менен алардын жамандыгына сабыр кылып жашап жүрдү. Алар бузуку, каракчы, кербендерди тоногон жана күчтүүсү күчсүзүн өлтүргөн, падышасы күнөөсүздүн канын төккөн, адилетсиздик менен элдин малын тартып алган жана аялдарын таштап эркектерге үйлөнгөн адамдар болчу. Сага бул жерде эмне керек? Каяктан келатасың? А сен кимсиң? Менден эмнени каалайсың? Атасы, жүр бул жерден кетип калалычы. Кеттикчи. Булар жаман адамдар окшойт. Кандай адамдар? Жаман адамдар дейсиңби? Анда кеттик. Бул адамды жаман ишке алып баралы. Мага жолугу огула. Антпесе Садымдын падышасына жолугуп, силердин үстүңөрдөн арызданам. Кимге? Садымдын падышасынабы? Ал өзү бизге мунун баарын буйрат. Эми бери кел. Кел мына. Мени кой бергиле. Кой бергиле мени. Менин күйөөм. Силер аны эмне кыласыңар? Биз бул жерде Садумда конокпуз. Менин аялым, эч нерседен коркпо. Баары жакшы болот. لا تخافي ولا تحزني زوجي زوجي Биз Садым коому каалаган нерсебизди жасайбыз. Адал менен арамга башыбызды оорутпайбыз. نشرب Жейбиз, ичебиз, кубанабыз, жана жыргайбыз. Жада калса кудайларыбыз дагы бизди колдойт жана ушуга буйрайт. Бул күйөөм Лутка гана жакпайт. Ал арабызга бүлүк салып, өзү бизден алыстап, бизди атасы Ибрахимдин кудайы жана өздөрү аламдардын Раббиси деп аташкан кудайга даават кылып жатат. برب العالمين. Аламдардын Раббиси деген эмне ал? Ал Нухтун жана Ибрахимдин Раббиси. Жана баардык нерсенин Раббиси. Жана падышасы. Ал жаратуучу, ырызкы берүүчү. Жоктон бар кылуучу, жана ага сүрөт шекил берүүчү. Сага бул жандыкты жаратып, аны тойгузуп, суу ичирген зат. Сени да тамактандырган зат. Оозуңду бастагы жана бул жерде. Сен дагы Лут менен Ибрахимге азыр кылгандардан турбайсың? Бизге Ибрахим Лутка жардам берип, аны жалгыз калтырбай, согушкандар менен согушуп, аны колдогондорду колдоп жүрүүбүздү буйрган. Кожойке Хажар Аллахтын халли Ибрахимге уул төрөп берсе, эмне болор болду экен? لخليل الله إبراهيم Бул аябай чоң кубаныч болмок. Жана бул Аллах анын айласы кетип турганда кылган дуасына жооп бергендигин билгизет. Бирок бул бакыт Сарага буйрар бекен. Же биз кубанып турганда ал кайгырып калабы? وحزنا لها Кантип кайгыга батмак эле. Ал өзү Ибрахимди Хажарга үйлөнтүп жатса, балким андан салих перзент берет деп. Сүйүнчү, кожойке Хажар Аллахтын жакынына бала төрөп берет экен, иншаллах. إن شاء الله
Бул сиздин көз жаштарыңыз кубанычтан чыккан көз жаштарбы, кожойкем Сара? Сара, ооба, бул кубаныч көз жаштары. Бул дагы Аллахтын пазилетинен. Буга шүгүр айтамынбы, же наашүгүрлүк кыламынбы? Бул мага сыноо деди. Аллахтын элчисине кабар бербейсизби, кожойкем? Сара Ибрахимге периштелер сүйүнчүлөт деди. Хасан, бүгүн сага эмне болгон? Эч нерсе сурабайсың го? Бүгүн сааттын кезеги, эртең меники. Аллах сизге сабыр берсин. О атаке, Исмаил алейхиссалам төрөлгөндө Ибрахим алейхиссаламдын жашы канча деле? Исмаил төрөлөрдө Ибрахим алейхиссаламдын жашы 86-да болчу. Сара энебиз болсо карып төрөбөй турган жашка келип калган. Биз буга алдыда кенен токтолобуз. Ал эми азыр Луттун коому жөнүндө сөзүбүздү улантабыз. Ошентип, Саадум адамдары дагы деле кервендерди тонап, элдин мал мүлкүн уурдап, балдарын туткундап, өздөрүн өлтүрүп, себепсиз кан төгүү менен алектенип жатышты. Булар жөнүндө Аллах, сенин Роббиң шаарларды азап менен кармаганда, мына ушинтип кармайт. Алар заалым болчу. Чындыгында анын жан оорутуучу азабы катуу деген. Эмне каалайсың, о Лут? Лут падышага, мен ааламдардын Раббиси Аллахты жалгыздоого чакырган келдим. Ал асмандар жана жердин, алардагы бардык нерсенин Раббиси, чыгыштын жана батыштын Раббиси. Ал сен уктаганда өлтүрүп, ойгонгондо кайра тирилткен зат деп жооп берди. Сен бул дааватыңды таштап, Садумдун динине өтүүң үчүн канча алтын, канча кул же канча аял беришим керек? Лут болсо, мен бул үчүн силерден эч нерсе сурабайм. Менин соогумду ааламдардын Раббиси Аллах гана берет деди. Бирок биз башка динге муктаж эмеспиз. Биз ушул бойдон калууну каалайбыз. Каалаган нерсебизди каалаган убакта кыла беребиз. Лут, бирок Аллах мени атайын силер үчүн жиберди деди. Атайын бизгеби? Бизге элчинин да, пайгамбардын да кереги жок. Лут, силер бузук иштерди кыласыңар. Силерге улуу күндүн азабы келеби деп корком, деп жооп берди. Садумда алсыз кемпирге жазан берип кое турган жан жокпу? Араңанда адамгерчиликтүүрөөк адам жокпу? Силер бузук коомдон турбайсыңарбы? Кандай гана бузулган бузук коом? أجيال فاسدة مفسدة مفسدة ألا يا
Şahrыбызды бузукулардан тазалай турган бирөө келеби? من أكابر مفسدين. Ушул убакытта Лут келип, карыяны колунан жөлөп, тургузуп, жардам берди. Kudaylar seni koldaсын o balam. Kudaylar seni koldaсын o balam. يلي خليلك ربنا من زيك، يلي ضيوفك من السما نزلت لك، خطك